Учурда энергетиктер кышкан болгасын көрүп, элди сапаттуу жана үзгүлтүксүз электр жарыгы менен камсыз кылуу аракетинде. Адистердин айтуусунда күндөн-күнгө электр жарыгына болгон талап жогорулап, эскирген электр жабдууларын жаңысына алмаштыруу зарылчылыгы жаралууда. Эскилери алмаштырылмайынча жылдык оңдоо иштерине аз эмес каражат сарптала берет. Быйыл нарын электр тармактарынын кышка даярдыгы жылдык болжомдун негизинде жүргүзүлүп, 35 киловольттук жогорку чыңалуудагы 24 көмөк чордондордо 88,8 чакырым абаа чубалгысында капиталдык оңдоо жүргүзүлсө, 41 көмөк чордондо жана 1628,7 чакырым абаа чубалгысында техникалык тейлөө жумуштары аткарылган. Быйылкы жылга жалпы капиталдык курулуштар боюнча 262 миллион сом бир жылга жалпы план тапшырма берилген. Анын аткарылыгы менен 8 айга биздин аткарыгыбыз 100% аткарык болдук. Анын ичинде биздин ушу эскирген зымтиректерди алмаштыруу жана кышка даярдык боюнча иштерди алып баратабыз. Ал боюнча бизде быйылкыга темир бетон опора чыгаруучу ишканасын куруп, ошону менен быйылкы жылга иш алып баратабыз. Темир бетон жасаочу цехтен жылына биз болжолдуу 2000 зымтирек чыгарууга иш план койдук. Негизи биздин сатып алуулар ошо жылына бир 2-2,5 миң тегерегинде зымтиректи иш планга коюлат. Ошонун бир 50% өз үстүнөн чыгарып, биздин ишканага дагы үнөмдүү бир иш жаза алат деп айта алабыз. Бийик тоолу жана климаттык оор шарттагы кыш мезгили 6 айга чейин созулган Теңиртоодо 8 ай ичинде 442 миллион 364 миң киловатт саат электр энергия пайдаланылып, сатылган электр жарыгынан 697 миллион сом жыйналып, план 105% аткарылган. Аталган мекеме калкка электр жарыгын үнөмдүү колдонуу боюнча түшүндүрүү иштерин тынымсыз жүргүзүп келет. Берилген лимит боюнча айта кетсек, 24 жылы 672 миллионго берилди. 4 айда 442 миллион пайдаланып, бирок биз 442 миллион пайдаландык, бирок 438 миллион киловатт саат лимит берилген. Бул жерден биз азыр 4137 миллион киловатт сааттан ашыгыраак пайдаланып келатабыз. Буюрса бул ошо алдыңкы айларда дагы ошо түшүндүрүү иштерин жеке кадалар менен тыгыз иш алып барып, ушу 24-кө берилген лимитибизге дагы ушу чалабыз деп турабыз. Дефицит электр энергиясы болуп 3 миллиард киловатт сааттан ашык менен болот республика боюнча. Ошол эске алып биз дагы ошо элдерди дагы үнөмдүүгө чакырып кетебиз. Бул жерден эң эле негизгиси, бул жерде ар бир абонент өзүнүн пайдаланган электр энергиясы боюнча техникалык шарттарды алат. Ошол техникалык шарттардын негизинде көрсөтүлгөн кубаттуулуктан ашпай үнөмдүү пайдаланса, ушу биз жогоруда дефицит электр энергиясын жойгонго дагы, лимиттен ашпаганга дагы мындай чоң жардам болот эле кардарлар тарабынанчы. Бул боюнча да бизде азыр Нарын шаарында, Кочкор районунда, Нарын райондорунда дагы акылдуу электр эсептегичтери коюлган. Кыргызстандын улуттук электр тармагы электр тармагындагы дефициттен улам электр энергиясыны үнөмдөөгө элди чакырып, акыркы жылдары жылытуунун альтернативдүү булагына өтүүнү сунуштап келишет. Бул боюнча иштер жүрүп, бир катар социалдык объектилерин жылытуу тутумдары электр жарыгынан көмүр отунуна өткөрүлүп жатат. Быйылкы жылкы пландарды да Кудай буюрса көмүр отунуна өткөрүп атабыз 3-4 объективибизди. Келерки жылкы Кудай буюрса дагы соц объектилер жанагы республиканский бюджеттен каржылантыруучу мекеме ишканалар менен келишимдер түзүлдү. Кудай буюрса аларды өткөрөбүз. Анан андан тышкары көп кубаттуу үйлөрдөн уже бизге кош бериңиздер деп өтүнүчтөр түшүп атат. Мэрибиз Камбарат Мусаевич өзү колдоп жерин чечип берди. Кудай буюрса эмки жылкы планга киргиздик. Эмки жылы дагы көп кабаттуу үйлөрдү кошуп, ушул электр энергиясын үнөмдөөгө чоң салымды кошобуз деген үмүттөмүн. Электр жарыгын ар ким мүмкүнчүлүгүнө жараша үнөмдөйт. Бирок ашык колдонуу токту өндүрүүчү жана аны ташып келүүчү жабдууларга күч келтирип зыянга учуратат. Айрыкча суугу түнкүсүн 40 даражага чейин жеткен, кышы узакка созулган Теңиртоодо мындай абал түзүлсө энергетиктердин ишин кыйындатат. Андыктан баарыбыз электр жарыгын үнөмдүү колдонуу үчүн майда, бирок маанилүү делген иштерден баштообуз керек дешет адистер. Чынара Токтогулова, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.